Анан Коңурбай. Коңурбай бул ак эмес, кара эмес, ак караны тааныбаган адам же өзүңдө отурган сапат. Эгер ак караны тааныбасаң, билбесең, бул кайдыгер адам болот да. Кайдыгер. Равнодушный адам болот. Анан ак караны тааныбай, ушул улуу күчтү, өзүбүздө отурган күчтү өлтүрүп атпайбызбы. Манасты өлтүрүп атат да Коңурбай. Улуу күч бизде отурат. Биз аны тааныбасак, ал ак экенин, ал ушундай жарык эмес, жарык экенин тааныбагандан кийин биз ошол эки Коңурбай болуп, өзүбүздөгү улуу күчтү өлтүрүп коюп жүрөбүз, менменсинип, эметипчи. Анан карасаңар, Коңурбайдын аты ал кара, ал кара, кара күч, ал кара, минген аты ал кара. Атасынын аты Алооке. Равнодушный адам, ак караны тааныбаган адам ооке болот. Бүгүн бирди айтат, эртең бирди айтат, сөзүнө турбайт. Оома киши. Оома киши да.